Бери, блядь. Ой, тарта берсинчи, жайына койчу. Сөгүнүп атасың. Алып каласың. Эми айтканды жаман көрбөш керек. Анан кийин келип алып ушуларды жактайсыңар. Мына айткан жаман көрбө, карындаш, мына. Как журналист экенсиң, мына кылып аткан жоругу жакшы ушул. Мына келип алып муну оскорблять этип түрткүлөп атат. Кызыксыңар. Келип алып туруп кайтара буларга адвокат болосуңар. Ал давай. Тест тоже снимать. Жерге кол койду сол алганда. Бар, разрешением бар. Бүт кагазыңар жок. Конституцияң бар өзү. Мындай эле элемент. Корбойт деген. Көчөдө тамактарды албайсыңар. Вот туура айтып атасыз. Ошону алдырсак жаман болуп атат. Туалеттин жанына чейин. Мына жерде эмне деп атат? Тамак ачтың, мына элдер замечание кылып атат. Булардын өздөрү санкришкаң бар, оорубайт деген мына. Мен элементарный эле сурайынчы. Оорубайт, өпкөсү оорубайт. Чисто мына эч оору жок деген барбы кагаз? Неге кагазыңар жок? Же каяктан заготовка болуп атат? Элден кез мамлекет иштеп атат. Мына станция келсин. Именно тамак аш болчу. Промышленность болчу эле сенсиң мына. Каерде заготовка болот? Келип аласың, алдыда публикага ойлогондо бар. Свет, адам кесип туруш керек такси. Аты давай. Элдер алып атат бияктан. Не тамакта сатат, кандай болуп атат? Эч ким билбейт каяктан тартып атканын. Ал даража жок. Ана станция келиш керек, текшериш керек бул жак чегинде. Мындай эле өзүбүз келип сүзүп тура алган эмеспиз да, бирөөбүз жесин. 2 күн болсо дагы 2 күндүк эме кредитибиз бар, эмебиз бар. Ошолорду бүттү болсо да топтоп, мына бүгүнкү күнү просрочка болуп 5 күн төлөй албай атам. Жок деп тынчырап туруп бүгүн төлөп алайын деген кеп болуп атат да.